Куйручук баланын курааны. Соң-Көл жайлоосу соңур каткан чак. 10 чакты күндөн бери Курманкул байдын үйүнө каттагандардын аягы сууй элек. Себеби байдын энеси 90го чыгып, дүйнө кайтыш болгон. Ошондуктан кураан окутуп, алыс жууктан келип жатышат. Куйручук бала бир жерге күлү додо болбой, бул саа Курманкул байга кызмат кылып, курсагын тойгузуп жүргөн учуру. Көкүмбай агасы Куйручукту издеп, артынан келет, атына учкаштырып алып кетет. Бирок 3-4 күндөн соң Куйручук тентек качат. Ушундан улам кийин соңу Көкүмбай суу куйду инисин издебей деле калды. Жайына койду окшойт. Бүгүн беш аял аттан түштү. Дасторкон жайылды. Үйдө Куйручук баладан башка эркек киши жок эле. Төрдөгү аялдардын улуусу Айымкан Айча Куйручукка кайрылды. Айланайын, сен куран окуганды билесиңби? Эркек болгон соң билем да. Бирок менин куранымдын аягы жок, деди Куйручук бала. Аягы жок да куран болобу, деп жаңкы аял жылмайып баланы тиктеди. Ооба, болот экен. Азыр мен окуганда көрөсүңөр да. Бала шыдыр жооп берди. Мейли, окусун, окусун, дешти аялдар бир ооздон. О, тапан бала окшойт, деди аялдардын бири. Куйручук бала кыбыланы тиктеп чөк түштү. Ал куду чоң молдо сыяк эки көзүн чылк жумуп, үнүн созолонтуп, сөз кыраатын келтире куран окуп кирди. Азозу биллахи ма шайтани ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Арахмани рахим. Малики яумиддин. Ияка ябуду, ияка настаин деп куранын кубулчута баштады да, андан аркысын даана кыргызча улантып, үнүн созолонтту. Төө, чычкан, чегиртке, чымын чиркей, бээ, кулун, айгыр, уй музоо, бука, кой, козу, кочкор, эчки, улак, теке, жолборс, илбирс, карышкыр, каш кулак, суур, чөндөлөй, жылан, бака, маймыл, тоок, ит, күчүк, мышык, көпөлөк, таз жору, айры куйрук, бүркүт, кыргый, ителги, жагалмай, турумтай, күйкө, борбаш, таранчы. Аузу биллахи ма шайтани ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Куйручук береги сөздөрдү утуру башынан түшүп, кайталай берди, кайталай берди. Жанагы аялдар күлкүлөрүн тыя алышпай бышкырып олтурушту. Бир маалда Курманкул бай эшик ачты. Куйручук бала күлкүлүү куранын бүтүрдү.